Силер бой жетип, коомго аралаша баштаган мезгилде айтышат. Бул жашоо кандай түзүлгөн болсо, ошондой гана жашап өтүү зарыл. Мындай жашоо коркунучтуу түрдө чектелген. Силердин келечегиңер жарык жана кызыктуу болуусу мүмкүн, эгерде бир жөнөкөй чындыкты түшүнө алсаңар. Ал мындайча: силерди курчап турган чөйрө, силер жашоо деп эсептеген коомчулук силердей эле болгон инсандар тарабынан түзүлгөн жана силер баарын өзгөртсөңөр болот. Ошондой эле көптөгөн коомдо болгон өзгөрүүлөргө таасир эте аласыңар. Өз колуңар менен көптөгөн инсандар пайдалануучу буюмдарды жаратсаңар болот. Болгону жашоонун эң негизги маанисин түшүнүү зарыл. Бир келген өмүрдү жөн гана жашап өтпөө керек. Жашообузду өзгөртүп, өнүктүрсөк болот. Ошондо биз тарыхта из калтыра алабыз. Бул нерсени түшүнгөндөн кийин силердин жан дүйнөңөр, келечекке жасаган ар бир кадамыңар, жашоого болгон көз карашыңар өзгөрөт. Ар бир адамдын жашоосу өзүнө гана көз каранды. Ошондуктан өз өмүрүңөргө, келечегиңерге кайдыгер карабагыла.